Салам достор, сиздер менен Арген Аширбек уулу, канал KG Smart. Достор, бүгүн Арген Аширбек уулу сиздердин 100 сурооңуздарга жооп берет. Негизи техника багыты боюнча смартфондор сатып алуу же бузулуп калуу, судан коргонуу күчү бар, ошол тууралуу суроолорго жооп берет. Билесиздер достор, мындан бир жума мурун дал ушундай видео чыгарганбыз. Бүгүн дал ошол видеодо жазылган суроолорго бүгүн жооп беребиз. Ал эми сиздер жооп алгандан кийин дал ушул видеонун комментарийсине суроо калтырсаңыздар болот, биз кийинкисине жооп беребиз. Бүгүн да суроолорго жооп беребиз, бирок комментарийлерди окубайбыз достор. Колдон келишинче бат кыска жооп бергенге аракет кылам достор. Сиздер дагы кыска суроо калтырганга аракет кылыңыздар, сураныч. Так, биринчи суроо. J2 кандай телефон обзор кылчу сураныч дейт. Макул, обзор кылганга аракет кылабыз. Ассаламу алейкум Арген байке, ишиңизге ийгилик. Samsung Galaxy J4 Plus, Samsung Galaxy A10 кайсынысы жакшы дейт. Galaxy 10 жакшы. Redmi 5 Plus судан коргонуу күчү барбы дейт. Судан коргонуу күчү жок. Umidigi F1'di кыргызча обзор кылыңчы, ким көргүсү келсе класс дейт. Макул, обзор кылганга аракет кылабыз. Сиздер болсо лайк басканга аракет кылыңыздар. Салам алейкум Арген, девушкам WhatsApp'тан вызов менен сүйлөшүп атканы кантип билсем болот дейт. Сиздер жөн биле албайсыздар, хакер жол менен болсо, бирок чалып билсеңиздер болот. Салам алейкум Арген байке, iPhone 6s жакшыбы же Redmi 6 Note Plus жакшыбы, кайсынысы жакшы, жооп берип коесузбу, рахмат дейт. iPhone 6s жакшы да албетте. Эгерде сиздер заманбап көрүнүштөгү эки көз камера ала турган болсоңуз, анда Note Plus смартфон алсаңыздар болот. Арген WhatsApp профилге видео койсо болобу, жооп кайтар дейт го. Макул, жооп берүүгө аракет кылайын. WhatsApp профилге видео койгонду мен көрө элекмин, уга элекмин достор, бир карап көрүшүм керек интернетте, андай уга элек экем, кечиресиздер. Ассаламу алейкум, эң мыкты процессору телефон кайсы, ошону айта кетиңизчи дейт. Эң мыкты процессору смартфондор акыркы үлгү чыгарып жаткан смартфондордо турат. Азыркы учурда Mi 9, ошол эле учурда Samsung Galaxy S10 смартфондоруна, S10 Plus смартфондоруна коюлган Snapdragon 855 процессор азыркы учурда эң күчтүү процессор болуп эсептелет. Ал эми Apple компаниясы тарабынан чыгарылган эң акыркы үлгүдөгү iPhone XS, XS Max смартфондоруна коюлган процессор бул Snapdragon 845 менен тең деп айта аламын. YouTube'дан кантип тез подписчик көбөйтсө болот? Активдүү иштеш керек достор. iPhone 7 суда иштейби жана iPhone 7 обзор кылып коюңузчу дейт. iPhone 7-ин оригинал негизи судан коргонуу күчү бар, где-то бир 15 мүнөт болсо дагы. Арген байка, саламатсызбы? Samsung A6 Plus кандай телефон, ошону айтып бериңизчи дейт. Өзүнүн акчасына жакшы смартфон, толук обзор кылгам, каналга кирип көрсөңүз болот. Ассаламу алейкум Арген байке, LG смартфондору кандай болот, ошол жөнүндө обзор кылып бериңизчи, чоң рахмат дейт. Макул, обзор сурапсыз, обзор кылганга аракет кылабыз. Ал эми басым жасап айта турган болсом, LG смартфондорунун баарынан мага экраны жагат достор, экраны өтө сонун иштешет. Redmi 6 Pro Wins Mi A2 Lite обзор күтөбүз, кимиси күчтүү дейт. Мен жоңгон айтатын болсом, Redmi 6 Pro смартфону күчтүү. Ал эми обзорду көрө жатарбыз достор. Бирок ошол эле учурда Mi A2 Lite смартфону деле жакшы көрүнүштөгү смартфон. Ассаламу алейкум, Asus Zenfone селфи үлгүсүндөгү телефондун жакшы жаман жагын айтып бере аласызбы дейт. Айтып бере алам, эгерде сиздер комментарийде көп сурай турган болсо жана көп адам кызыга турган болсо. Redmi 5 Plus смартфону кандай, телефон жакшы жана жаман жагын айта кетиңизчи, память 32 гигабайт дейт. Redmi 5 Plus смартфон тууралуу мен обзор кылгам достор, эгерде толук обзор көргүңүздөр келсе каналга кирип айтсаңыздар болот. Ал смартфондун минустарын ошол жерде айтканга аракет кылгам. Арген мырза, менин атымдан бирөө Instagram ачып алып сүрөтүмдү жүктөп, ошону кантип, кандай жол менен өчүрсө болот дейт. Сиз бул жолун өчүрүп оңой эле, жалп кылыш керек, все, ошо менен жок болот. Болгондо да бир 10 чакты адам жалп кылса жок болуп кетет. J4 кандай телефон, жакшы жагын, жаман жагын айта кетиңизчи дейт. Өзүнүн акчасында кымбат смартфон, ал акчага башка компаниядан мыкты смартфон алсаңыз болот. Ал эми жоңгон айта турган болсом, процесс Snapdragon болсо керек, ошол жагы жакшы деп айта аламын. Ассаламу алейкум Арген, менин атымдан Однодон почта ачып, Одноклассник окшойт, Одно деп жатат. Одноклассник өчүрүп салыш керек болуп жатат, жооп күтөм дейт. Өчүрүп салуу оңой эле, болгону жалп бериш керек. Жалп берсеңиз тез эле жок болуп кетет ал. Эгерде сиздер дал ушул видеого 1000 лайк басып бере турган болсоңуздар, мен сиздерге Одноклассник, Instagramдан кантип тез жалп берүү жана башка инсандарды топтоо тууралуу, кантип тез өчүрүп салуу тууралуу видео чыгарамын. Унутпаңыздар достор, биз болсо алдыга карай улантабыз. Арген байке, J5 Prime кандай смартфон дейт. Толук жазыңыз, кайсыл экенин, J5 Prime кайсы экенин билбей жатам мен. Xiaomi, Meizu, Huawei же Samsung жазсаңыз болот. Толук аты жөнүнөн биз жооп беребиз. Арген иним, эски Одноклассник кантип өчүрсө болот, логин, пароль, номер эчтекеси жок дейт. Бунун эч кандай жолу жок деп айта алам, бирок бир жолу бар, ал операторго уланып ошол жактан жок кылсаңыз
болот. Бул тууралуу önce видео даярдаш керек. Арген 15 000 сомдон 20 000 сомго чейинки бардык тарабынан эң жакшы телефон кайсы? Samsung Galaxy A50 смартфон айта алат элем. Байке азыркы күндөрдө канчадан акча иштеп жатасыз жана ошол акчалар өзүңүзгө пайда алып келе алдыбы дейт. Мен сиздерге айткан достор, күнүнө канча же жумасына айына канча акча табышымды, качан мен 100 000 подписчик болгонумду айтамын жана кантип видео тартышымды дагы айтамын дегем. Ал эми пайда алып келип жатабы дегенге мен өтө жакшы бир жооп берет элем достор. Мен өзүм азыркы учурда кылып жаткан ишиме абдан сүйүнөмүн жана азыркы учурда ар бир адамга берип жаткан пайдалуу ишим мен үчүн сооп жазылып жатат. Бул мен үчүн өтө чоң бакыт. Арген байке, менин телефонум Mi 5 Plus. Зарядкам 50%дан 50% тен деп койдур. Кийин 20 секунд деп чыгып, 20 секундтан кийин өчүп калып атат дейт. Смартфонду прошивка кылыш керек, батарейкасын алмаштырыш керек, же устава сөзсүз көрсөтүңүз. Эгерде дагы ушинтип колдонуп жүрө берсеңиз, күнгө бузулуп кете берет. Арген Samsung Galaxy J8'di обзор кылчы 10 күндөн бери айтып келем ар кайсы аккаунттан дейт. Ар кайсы аккаунттан айтыштын кереги жок, бир жолу жазып калтырсаңыз болот, биз жакында обзор кылууга аракет кылабыз. Салам алейкум Арген, ишиңе ийгилик. Мен рахмат. Мен сенден бир телефонду сурайын дедим эле. Honor 8X кандай телефон ушу жөнүндө обзор кылчы сураныч дейт. Обзор тартып келгенбиз, буюрса жакында монтаж болуп жатат, тизмек боюнча жакында чыгат. Арген ака, ноутбуктарды обзор кылыңызчы, кайсылары жакшы, кайсыл жерди билет секреттерин дейт. Макул достор, кылганга аракет кылам жакында. Жок дегенде мен өзүмдүн алганыма жарым жыл болгон ноутбугумду сиздерге обзор кылып көрсөтөм. Эмне үчүн бул ноутбукту алганым дагы. Арген байке, мен Samsung Galaxy J7 2018 жылкы телефон алдым эле. Жакшы телефонбу дейт. Жакшы телефон. Арген байке, черный списоктон кантип чыкса болот дейт. Кайсыл жактан? WhatsApp, Instagram, негизи WhatsApp'тан чыкса болбойт эч качан, эгерде WhatsApp сорап жатсаңыз. Ассаламу алейкум Арген байке, кандай жакшы телефон алсам болот дейт. Бул тууралуу биз видео чыгардык, ошого кирип көрсөңүздөр болот. Эмнеге 65 000 подписчик бар, просмотр аябай аз го же накруткабы дейт. Жооп берсем, жооп бербесем да. Биздин канал эч кандай накрутка эмес. Биздин канал 2 жылдан бери ушул деңгээлге жетти достор. Азыркы учурда мен просмотр жакшы алсам болот, башка нерселерди киргизип, бирок мен сиздерге пайдалуу нерсе берүү менен ушундай просмотр алып жатам. Менин каналымдагы просмотр бул кыргыздар канчалык деңгээлде технологияга жана смартфонго кызыгышын билдирет. Мен бул учурда эмне деп калам? Кудайга шүгүр, мындан 1 жыл мурун эч нерсе жок эле достор. Киргизсең 10 эле адам, 20, 100 эле адамды көрүш эле. Азыр бир киргизсең 1000ден, 2000ден өтүп кетип, бул өтө жогорку деңгээл. Мен оюнча бул башталышы. Буюрса мындан да бийикке жетебиз. Poco F1 дейт. Pocophone F1 окшойт смартфон обзор кылчу досум. Макул обзор кылганга аракет кылам. WhatsApp, Web көп, Play Market'ten кайсысын алсак болот, түшүндүрүп бериңизчи дейт. WhatsApp Web дегени бар, ошону алсаңыз да болуш керек. Мен бул тууралуу биле эле экенмин, өзүм колдонуп да көрө элекмин достор, жакшы эле бир учурлар колдонгон, бир эки жолу азыр эсимде эле чыгып кетти, бир көрүшүм керек экен. Макул көрсөткөнгө аракет кылабыз кийинки видеолордо. Саламатсызбы Арген байке, ушул суроолорго жооп берип атканда айтыңыз. Телефонду зарядка сайып, телефондон кийин 2-3 саат сайылып туруп калса ток кетпей эч нерсе болбойт деген мисалда айттыңыз окшойт дейт. Мен телефонум сайылып туруп калса ысып кетип атат. Ушул суроого жооп бериңизчи. Эгер мен туура эмес айтсам кечирим сурайм. Орозо майрамыңыз менен куттуктайм. Рахмат. Сурооңузга жооп бере турган болсом, ооба достор, мен дал ошондой сөздү айтканмын. Эгерде сизде смартфон зарядка сайып кое турган болсоңуз, ал жерге кийин 2-3 саат өтүп кете турган болсо, смартфонго эч кандай зыяны жок деп. Бирок достор, ал заманбап смартфондорго гана тийиштүү сөздөр. 2017-2016 жылдын акырларынан баштап бул жака чыгарылган смартфондордо ошондой күчтөр бар. Бул суроону берген адамга мен 2 гана себеп айта аламын кызып кеткени тууралуу. Биринчиси, сиздин смартфонуңуз эски модельдеги смартфон, же болбосо сиздин смартфонуңуздун процессору өтө слабый. Смартфон кайсыл учурда кызыйт, процессор алсыз болгондо. Ассаламу алейкум Арген байке, Instagramда, YouTubeга видео чыгарсам сапаты жоготуп начар болуп чыгып жатат. Эмне кылсам болот дейт. Бул экспорттон болот. Кайсыл бир жерде монтаждаган экспорт кылганыңызда, эгерде сиз уруксат берүүсүн ошол эле учурда көрсөтүүсүн өтө начар кылып турган болсоңуз, дал ошондой болот. Ошол эле учурда сиздин азыркы учурда колдонуп жаткан интернет ылдамдуулугуңузга да карайт, ошого карап видео көрсөтүлөт. Huawei Y5 жөнүндө маалымат беринчи сураныш. Биз экинчи каналда маалымат берген эмес, толук кирип көрсөңүздөр болот. Бирок азыркы учурда алдын сунуштай албайм. Бул жетин смартфондордун кайсынысы камерасы эң мыкты дейт. Мен бул жерге достор Redmi Note 7 смартфонун коет элем.
Эски өчүп кеткен сүрөттү кандай кантип таап алса болот? Программа бар достор, биз видео чыгарабыз, каналга кирип көрсөңүздөр болот. Менде мындай суроо: ырдын текстин чыгарып бере турган программа барбы, болсо айтып койчу, кимге керек болсо лайк басып коюңуздар дейт. Достор, мен мындан топ 5 программалар деген бир видео чыгарам, ошондо көргөнмүн. Дал ушундай программа бар, бирок толук жакшы иштейби, ал тууралуу жок. Бирок ырды билбейм, бирок текстти чыгарат достор. Каналга кирип көрсөңүздөр болот, же описанияга ссылка коем. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. Арген байке, мен Samsung Galaxy A10 алдым. Кандай телефон, мен каналдан таппадым, айтып бериңизчи дейт. Жакшы смартфон, жакында толук обзор көрөсүз. Саламатсызбы? Mi 4A кандай телефон дейт. Mi 4A смартфонун азыр алып сунуштай албайм, бирок мындан 1 жыл мурун сунуштаганмын достор, бирок жакшы смартфон. Саламатсызбы? WhatsApp'тын дагы сырларын бөлүшүңчү дейт. Макул, бөлүшкөнгө аракет кылабыз. Дал ушундай достор, биздин видео аяктады. Мен бардык суроолорго жооп бергенге аракет кылдым. Эгерде өзүңүздөргө пайдалуу маалымат алган болсоңуз, пайдалуу жооп алган болсоңуз, анда сөзсүз ушул видеону башка инсандар менен бөлүшүп коюңуз. Болгону поделиться басып туруп, WhatsApp'та группалар, ошондой да одноклассник бөлүшө турган болсоңуз болгону. Сиздер менен Арген Аширбек уулу, канал K Smart болду. Кийинки видеолорго чейин сак саламатта туруңуздар.